Бүгүн биздин келинибиз роддомго алып жөнөгөндө, коңшу мамлекеттердин президенттери келгенге жолдор тосулуп, мына Кыргызстаныбызга өнүгүп өссүн. Чоң рахмат мына ГАИ кызматкерлерине, чоң ыраазычылык билдиремин. Жолго таштабай, ушу ошол жерден өздөрү роддомго чейин сопровождение менен алып келдилер. Чоң иштерине ийгилик, буларга таазим кылабыз. Иним өзү жеткирип, бизди роддомго жеткирип келди. Мына Кыргызстанга чексиз мактоолор болсун. Мына бүгүн мен Жаңы Пахта айыл өкмөтүнө караштуу Жаңы Пахта айылынын тургуну, келиним төрөт үйүнө алып жөнөгөнүнө келип, жолдор тосулганга байланыштуу Чүй облусунун ГАИлерине чоң ыраазычылык билдирип кетемин. Мына өздөрү сопровождение менен төрөт үйүнүн өзүнө алып келип, келиним менен ушул жерге койгондон кайра кетишти. Иштерине чоң албан ийгиликтер каалаймын. Мындан ары ар дайым Кыргызстаныбыз жетишкендиктерге ээ болуп, өнүгүп өсө берсин. Мындан дагы иштериңе ийгиликтер каалайм. Рахмат силерге.